Суунун үстүнө куруп, иә, официально бергиле. Тезинен бошотсун, каналдын бетин ачсын. За свой счет ачсын. Могу кара, тетияктан канализация түшөт экен, карачы. Жок, кара суу болсо деле да имеет кизиң, апа. Испания үй биягы. Охо. Любой кез сатып алам. Акча көп менде деп. Иә. Алар штраф салды. Карасаң, суунан. Могу кара, бүт мына аркага барып сасып кетти бул. Так, бул жерде Замирбек Баевич эмени бергенсиз, берүүчүлөрүн бергенсиз буларды полный. Так. Мына суу. Бул бизде УВАМ, а? УВАМ. Кani бери жол болот да баары. Жол болот, сквер болот. Эй, Мадумаров. О, проект кылып бербейлик. Мына биз каягынан жетишебиз? Баары эле ошо акча кетет булчу. Жерде эле подрядчик айталы. Ооба. Болот. Техникалар барбы? Все отлично болупту. Бул жер уже даяр эле болуп калыптыр да эме. Я, Даяр эле болуп калды. Анча эле кичине жыгачтары калды, калган кичине. Тезирээк кыймылдаш керек бул жердечи. Замирбек Баевич, тезирээк кыймылдаш керек дейм. Пат паттан кыймылдап алайлы уже булардычы. Все, анда мына биз эме сунуш бергиле. Проект бар да баягы. Проект барбы? Бар, бергенбиз. Жасаганбыз. Ар жакта сквер бар эмес беле? Ооба. Ошону зеркалить этип уже бияка койгонбуз. Жашыл зонасы менен деп. Бул жери жеке менчик да. Я. Я. Мына жерин тактап бергилечи. Ээси ким экен? Макулбу? Ээси ким экен, тактап бергиле. Аянтын тактап бергиле. Я. Категория назначения. Ооба, категориясы, назначение тактап бергиле. Кантип жеке менчик өтүп кетти? Макулбу? Так, канал кайда? Я. Түбүндө мындай плита бар. Так. Сен мону бүгүн строительный компаниянын ишин токтотуп турасың. Түшүндүңбү? Ишин токтотуп туруп, мону могу полностью каналдын жээгине, мына жерде жээктен баштап бияка 10 метр алсын. 10 метр алсын. Мына каналдын бетин ачсын, кара. Так. Могу эме боюнча, кафе боюнча, Замирбек Башевич, Мирлан, Дастан, шаар куруу. Түшүндүңүзбү? Могуда полный суунун үстүндө турат экен. Мыйзамдуубу, мыйзамсызбы? Мыйзамсыз. Азамат Каныбекович, карасаң, могу суунун үстүнө куруп, я. А, Каналдын үстүнө Документ берилбейт канал үстүнө. я. Канал үстүнө. А эмне үчүн уруксат бердиңиз? Уруксат берген эмеспиз. Так, бүгүн свет суусун үзгүлө. Бүгүн свет суун үзүп, могу каналдын боюн ачсын, макулбу? Азыр алдынан да көрөлү. Тиги ачтырып турсаңыз эме ким? Ооба, ачабыз. Ач. А, ачыкпы? Тети каналды анан эме бүткөндөн кийинчи мону те эмеге чейин до конца алсын, территорияга чейин. И нарак карап формовка кылып каналдын бетин, биринчи каналдын бетин ачпай тур. 10 метр полный тазалайсың, бияк аласың, аласың. Каналдын бетин ачып, таптакай кылып, подпорный стеналарды куюп, огражденияларды коесуң, анан жумушун баштайсың. Түшүндүңбү, тууганым? Урушуп кетпейли, Нургазы. Жок, түшүнөбүз. Ооба, урушуп кетпейли, тууганым. Мага мен сен үчүн кылып атам, тууганым, мунучу. До конца тетиякка чейин тазалайсың. Могу жер канал. Ээси каякта экен, кызым? А, сиз кимсиз? Официантка. Ушул жер канал. Ооба, мына суу үнү угулуп атат. Я. Үнү угулуп атат. Ну, хорошо. Эмне уруксат бердиңер муна? Я. Уруксат берилбейт мындай жер. Как это так? Уят эмеспи эмде? О, светин тамызчы. Свет жанылар. Хорошо. Суу бөлүштүрүүчү. Мына шүлүз, кара, шүлүздүн үстүнө куруптур. Я. Бул шүлүз менен кайсы жерде берип булар? Я. Анда кошо. Уят эмеспи демде. Чоң каналдын үстүнө куруп, э. Бул уят деген болуш керек да. Так. Каналдын үстүнө уруксат берилбейт. Я. Каналдын үстүнө уруксат берилбейт. Ошону айтам да. Так, Сооронбек Калматович. Азыр тапшырма бериңиз балдарга. Суусун, светин өчүргүлө. Архитектор. Сиз, Замирбек Башевич, келип предписание бергиле. Тезинен бошотсун, каналдын бетин ачсын. За свой счет ачсын. Качанда, канча жыл болду курганы? 10 жыл болуп калдыбы? Кем? Я. Кем он? 20 жыл. 20 жыл, 20 жылда булчу море денег заработал. Мондай байды. Полный өзү тазалатып, могу биринчи обликке келтиртесиңер. Макулбу? Таптаза кылып, эч азырчы могу оокатын алып кетип калбаш керек. Булчу полный тазалап, каналды кайтып биринчи обликке келтирип, чектерин эметип, расширение кылдырып, подпорочныйларын куюп, үстүнө ограждениялар куруп, биринчи эмеде кылып коюш керек. Түшүндүңөрбү? Так, могу жагында эмеси барбы? Кабина бар, э? Бул жакка өтсөк болобу? Арка жагына кантип өтөбүз? Арка жагына уже. А, биз өттүк, көрдүк. Могуда каналдын үстү. Ушул жер каналдын үстү болуп атабы эми? Иә. Мейли. Тазалайсың, макул? Иә. Бул да канал, э? Чоң канал. Жанагы жерден бөлүнөт экен да. Ал жерде эмес, ал жогору оол алдынан. Жанагы ушу эмеден. Ошол жерден. Азыр могул жерде чоң канал башы көрүп турган жер. Бер жака. Азыр 36 жүздөн көрдүк го. Азыр канал плита менен могул жерде. Мына кафе каналдын үстүндө турат экен. Алар биз кирген жер. Бул жерден дарактар турган жерден азыр аралайбыз. Уят деген жок экен элдерде. Как это так? Каналдын бетинде ушундай строение бар. Полный светтерин өчүрүп, түшүндүңүзбү? Мыналарды полный. Газын, светин, суусун. Полный азыр полный тазаласын. Түшүндүңбү? Каналдын жерин почти таптаза кылып, бет оңдойбуз. Түшүндүңөрбү? Иә. Бул жак Кара суу. Бул жак город. Мына каналыбыз, а? Бул жактан азыр экөө тең көрүнөт. Кандай, уулум, жакшыбы, десе жакшыбы? Азамат уулум. Могу Кара суунун үстүндө турабы? Ооба, кичинекей канал. Иә. Кара суунун үстүндө полный тазалагыла. Түшүндүңөрбү? Свет мына жагына кантип кирет? Салам алейкум. Кандайсыз, ака? Саламатсызбы, кандай, жакшысызбы? Башка тынчпы? Суунун үстүндө турат экен бул, а? Так, сонда калган суусун, светин өчүргүлө. Каналдын үстүндө турабы здание? Ооба. Мына Убам. Кубам. Чоң канал. Чоң канал могу, э? Могу кичинекей канал. Ооба. Мына карачы, мына. Могу кара, тетияктан канализация түшөт экен, мына карачы. Карачы. Мына кара, полный самын суу, кара. Бул вообще суунун светин өчүргүлө, бүгүн полный алсын, макул, ачылсын. За свой счет алдыргыла. Сколько он лет монча акча тапты буларчы. Карама, полный кара, кир суу, кара. Мону эртең эме кылачы. Машина сатат мына. Ses берет. Мону эмени. СЭСке айтып келечи. Макулбу? Келип текшерсин. Кара, кайсы үйдөн чыгып атат. Эже, мына суубу? Өчүрүп койдум, шаарындагы. Иә. Mana shu malaka nima qilganmanda, eshigim tor, kirib ko'ring. Жок, кара суу болсо деле да эме кирсиң, апа. Mana. Жок, эшигиңиздин мага кереги жок. Мына туалет каяктан агат? А, мына суу агып атабы? Suv kiram, suv. Hammomim yo'q. Nimam yo'q, kirib ko'ring. Кандай? Banyam yo'q, bu yer hojatxona. Hojatxonam tupurganlangan yoqqa chiqib kiramiz. А, все, болду. Мону деле чыгарбаңчы, апа. Апа, мону деле чыгарбаңызчы, макулбу? Joyim yo'q, aylanayin. Joyim yo'q. Man to'p kiram. Buni ham biror olib qo'yaman, shu bolalarim o'ynamasin, nevaralar o'ynamasin deb kunduz olib qo'yaman buni. Мынау керек, нары жактагыларды алса болот. Могуларды албаш керек. Солбек Алматович, мына бактарды мына калсын. Көрдүңүзбү? Мына. Могулар сал калсын. Ичиндегилерди алыш керек. Кара, мына мусорду. Карасаңыз, вообще, что такое это? Ужас. Я. Кайсы жителдики бул эми? Төшүндө калат. Я. Төшүндө калат. Могу кара. Алдырыш керек могу, срочно. Могу эмне болгон здание үстүндө экен суунун, да? Я. Бул үстүндө экен, бул наркы бетте складтар бар ушул. Складтар, э? Складтар. Срочно алдырыш керек болот. Прям срочно. Тагирбек Башевич, прям срочно алдырылат, түшүндүңүзбү? Так, суу нар жагынан, э? Здание түбүнөн чыгат. Сен бассаң алдына көрсөтсөң. Я. Мынакей. Я. Ой-ой-ой. Как это так? Уят эмес, да? Да. Полный алып тазалашыбыз керек экен деп, үстүн тазалап, мына жагынан 10 метр качырышыбыз керек, түшүндүңөрбү? Эме, Жаныбек Башевич, Азамат Жаныбекович, түшүндүңүз, да? Полностью. Мына карачы. Тазалаш керек да. Бүт тармакта тазалап. 35-40 жыл болду. Ачыш керек да, тазалаш. Просто жалко да. Просто жалко. Кара. Амазон болуп кетти. Оларды алдырасыңар. Ай. Так, могулардын баарын алдырасыңар, түшүндүңөрбү? Ажеке, салам, кандай? Уулум, жакшыбы, жакшы, жакшы. Могулардын баарын алдырасыңар, түшүндүңөр да? Баштатканбыз. Я. Баштатканбыз, контейнер эмелери бар. Ай. Алар алып таштаган. Я. Склад. Мына канал көрдүңбү? Эме, аман. Карачы. Полный курулуш. Он полный аласыңар, түшүндүңбү? Монда каналдын жээгинен 10 метр до конца. Кайран гана суу. Бул үй кимдин үйү? Меники, меники. А, Ассалам. Ажаба бул суу үстүгө чыгып жатып алыпсызбы сиз? Анталияда жаткандай. Ким уруксат берди сизге, ажеке, бул үй курганга? Ким сизге уруксат берди, ажеке, бул үй курганга? Все, алыңыз, түшүндүңүзбү? Все, полный жерден, үйдүн бурчунан мына жака полный тазалаңыз. Эч нерсе койбоңуз. Суу арыкка түшсө керек, а? Мына канал. Кара. Мына канал. Кара, каналдын үстүнө даже балкон. Көрдүңүзбү мына? Азамат Каныбекович. Каналдын үстүндө консоль бар, көрдүңүзбү? Так, консоль где-то 1,5, 1,80 экен. Ар жагын көрсөң. А, тетиягында вообще эме экен. Бул жерден. Я, короче. Жок, Анталия, ажеке. Ажеке. Бияк Анталия го дейм. Биз бир нерсени билебиз да, пайда. Испания үй биягы. Охо. Мынакей, бир, так, 2,5 метр консоль бар экен, 2,5 метр. Да, Венеция экен. Арендасынан туратын. Эти сууду кара, вот это. Азеке, бул кантип уялбай муну курдуңуз? Ким уруксат берди сизге муну курганга? Жок, ким уруксат берди дедим. Уруксат кагаздарыңыз барбы? Ажеке, атыңыз ким? Махмуд ажеке, бүгүндөн баштап полностью буза баштаңыз. Мына каналдын боюнан 10 метр таптаза кылып тазалап коюңуз. Макулбу, ажеке? Урушуп кетпейли, ажеке. Урушуп кетпейбиз, э? Биз бир нерсе көргөндө болмосо бул Жок, кандай билбестик болот, ажеке. Ажеке, могуну чыксак болобу, Махмуд аке? Чечпей койсом болобу томо? Бар, бузулат деп. Өзү негизи үйдө эле кирет экен, тийбей эле коелу үйүнөчү. Үч уровень. Я, үч уровень экен. Могу кантип эми, ажеке, могу эме ким? Сооронбек Алматович. Могу трансформатор кантип ремонтко киресиңер? Доступ жок, бул Сооронбек Алматович, мында, допустим, трансформатор взорвется, кантип ремонт кыласыңар? Ай, Доступта жок экен. Рейсти киргизем. Бул жерде Алмаз ака да. Кана Алмаз, чакырчы. Кантип оңдойт муну, допустим, айтсаң? Ажеке, бул эмне, келсе сатып алам деп ушундай кылып кургансызбы? Любой келсе сатып алам, акча көп менде деп. А эмне үчүн анан мындай кылсаң? Ну хорошо, муну эми билбестик менен салдыңыз. А эмне үчүн муну аны ачып койбодуңуз? Эртең, допустим, трансформатор жарылып кетсе, кантип келип оңдойт муну? Кантип келип оңдойт, кантип келип алмаштырып беришет? Так, могун тегерегин да карап көргүлө. Трансформатор тегеректери, макулбу? О, вообще. Кана Алмаз, ушу мыйзамдуубу? Карабайсыңбы? Мынадан 10 метр катыш керек хотя бы. Могу эмне болгон здание? Я. Жок, эмне болгон үй булар? Эме ким? Адилет. Тарта бергилечи, карачы. Заброшенный үй экен. Муну, может, биздикидир буларчы. АТР менен өт биздедир, может, карачы. Шаарда жеткирген. А. Өткөндө мен сизге эме, Замирбек Баевич, тапшырма берген болчу. Шаардын ичиндеги РБлар баштыкка чыксын деп. Предписание бердиңизби? Я. Шаар куруу. Предписание берилдиби? Ушу калып кетти. Август, сентябрь, октябрь 3 ай иштесин. Уже жаңы жылдан баштап РБлар баары сыртка, ошо Каратайга койсун, түшүндүңбү? Ноябрга чейин деп айткан, строительство бүткөнчө. Ооба, эмеге чейин. Эме на контроль возьми, пожалуйста, макулбу? Унутуп калбайм мен. Baxtiyor akam kim hokimida kim bo'lgan? Bu yoq mana yiqildi. Фатах ким эле? Я, Мурчанбы? Ruxsat kerak. Келип жүрөт, документтерин көтөрүп. Я. Документтерин көтөрүп келип жүрөт, келип. Өзүм соттошом деп, мен азыр токтоп туруп. Могу жерде Мурас экен да? Могу депутат. Бул депутат экен. Бул депутат, э? Могучу? Ол депутат эмес. Депутат эмес, э? Мурас муундан муунга татыктуу жашатаң көрөйүн. Жанагы эмеби? Улам каналы. Салам алейкум, ажеке. Кандай, жакшысызбы? Ажеке, саламат, жакшысызбы? Ажеке, салам алейкум. Ай. Так, все. Мына канал. Кимдин үйү бул, ажеке, сиздикиби? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Башка тынчпы? Ажеке, каналдын боюнан 10 метр бошотуп койгула, макулбу? Бошотуп, таптаза кылып, Саясатыңызды колдойбуз. Рахмат, ага. Бул каналдын үстүнө чыгып алыпсыз, ажаба, а? Азгына эмес, бир 2 метр чыгыпсыз. Бошотуңуз, ажаба, бошотуп, 10 метр бошотуп, забор тосуңуз. Түшүндүңүзбү? Таптаза кылып коюңуз. Дакасы мына жакта да үйлөр барбы? Жанагы түпкү да. Кошунаңыз. Үйлөр баардыгы бузулуп кетет экен. Бузулуп кетет, даже 10 метр жыласыз да. 10 метр десе, үйүбүз полностью кетет. Кошулуп өтүп кетет. Жок, столго чейин ала бергиле. Эме, Замирбек Башевич, карайсыңар, макулбу? Карап чыгып, мына безболезненный болсун. А? Ход калтыра тургандай болуш керек. Бул сизге эме, башка ход жокпу? Ход жок ошо. Бул жерге техника жүрө тургандай болуш керек. Техникачы, экскаватор, погрузчик, жанагы чоң 25 тонна шахмандар бар го, ошо каналды бойлоп жүрө турган болуш керек да. Экскаватор келип, эметип, каналдын ичине алып, машинеге жүктөп чыга турган болуш керек болду. Азыр балдар келип эме берет ажаба. Бул жерде сизде водоохранный зонада отурасыз. Биринчиден, водоохранный зона. Сизде эч кандай документ жок. Может, билбейм, могу документиңиз барбы, жокпу, билбейм. Ооба. Эки жарым. Ооба, водоохранный зонада турат, түшүндүңүзбү? Ошол эгер карап көргүлө, балдар, техника киргендей болсун. Эгер техника кире албаса, анда водоохранный зона чыгарып салалы дагы, могу үйүн эсептеп туруп, эне сайдан үй бергиле. Замирбек Башевич, эне сайдан үй бересиңер, макулбу? Болуптур, рахмат. Макулбу? Бүгүндөн баштай бериң, ажеке, макулбу? Бүгүн мына архитектор келет, кадастр келет, МАП келет, эме, квартальный келет, баары чогуу иштейсиңер. Макулбу? Давай. Саясатыңызды колдойбуз. Бүгүн келет ажа, апа, ооба, бүгүн келет, бүгүн чызып берет. Балдар келип чызып берет. Ооба, мынакей, бүгүн азыр келишет, буквально бир саатта келишет. Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай, жакшысызбы? Олардын баардыгын, Азамат Каныбекович. Алардын чогуу иштей бергиле. Ооба, чогуу иштей бергиле, полный шарт менен деле. Биздин баары сиз эмессиздер, туурабы? Чогуу иштей бергиле. Могу жактан баштап до конца. Тетигинде тартып атат. Ошо бир нерсе тартып атат, карап атсаң. А, шланг, насос тартып атат. Могу уже эмне болуп калды бул? Склад экен дагы. Да, склад ар жагы, башкалар ар жагынан бар. Я, Склад. все, чогуу иштей бересиңер. Параллельно алып кете берет. Все, давайте демек эми. Бүтүрөлү. Чогуу экен, кара. Ана уят, вообще уят деген жок го. Давай, Паш, канча чыгат? Эки, я, 1 гектар эмес, где-то 2,7, 2,8 чыгат. Я, 2,7, 2,8 чыгат. Эбет, Адилет, пожалуйста, тарта берчи, макулбу? Аянттын ээси. Аянттын ээсине тарта бер. Макулбу? Кара, өзү жеп, өзү иштетпей, же элге бербейт. Элге берс, я. Брошенный, карачы, акыбалды. Ужас. Просто буга бели урган эмес. Эптеп прихватизация кылган, уурдаган жатат да. Эгер бели ооруп алганда, давным давно буну жасайт болчу. Бул бекер элдики да, бул. Элдин жерин элге кайтарып бериш керек. Ай, аз көрүнөт, өзү. Могу да жылыш керек, түшүндүңүз да. Моундай кылып койсок деген да эме. Жеке, круговой койчу. Жеке, круговойго, достукка ушундай кылып койсок мындай кечечи. Ооба, мен түшүнүп, баягы коюп атып. Ушундай кылып коюш керек. Только мунун ичинчи ар жактан куйганда бир эки сердечин чыгарып туруп, арматура бетондон куюп коюш керек да. Ичинде. Ооба. Ооба. Я. А, мына, все, алгыла, о, бузуп алгыла. Свет, суу, мына суу. Мына карачы. Я. Мынадан чыгат экен. Я. Мына арык менен бүт алгызат экен. Я. Все, мына свет, суусун өчүргүлө. Я. Я, мына жагынан кирейин. Мына. А. Да, одан карачы. Ses чыгарды. Я. Алар штраф салды. Мына карасаң, устунан. Жакшы жакшы. Каякта Фархат? Я. Буягы таптаза экен. Я. Я. Касаткана. Кандай, кызым, жакшымы? Болду. Түшөт да ошол жака алып эле. Болду, түшүндүм. Бул эме, грилби? А? Курица. Курица десең, тоок да же. Тоок деген курица деп. Орусча курица болот, кыргызча тоок болот. Муну тоок дейм, тилиң келмесе. Бияктасыз. Атың ким эле, уулум, сен? Амантыр, бери кел. Пасе. Аман. Аман. Аман, тур. Аман, тур. Сен. Аман, кара, уулум. Аман, тур, берки, уулум, кара. Могу сууңду ачабыз азыр. Тетигилерди бар бияк куясың да. Берки, уулум. Могу кара, бүт мына аркага барып сасып кетти, уулум. Мына кара, уулум, бүт агып атат, карачы. Бүт арык бар май болуп кетиптир. Эми могу сага эметпейт бул. Ээсин айтыш керек, уулум. Сен ушуну бир ооз айтып көрбөдүңбү? Лайла бүт май чыгып атат, уят эмеспи деп айтып көрбөдүңбү? Ооба. Сага акча берсе болду да. Канча төлөйт, уулум? 1700. Москвада иштеп келдиңби? Ушул жерде эле. Кайсы жерде турасың? Кызыл Суу. Кызыл Сууда. Жаңы. Болду. Ачып коелу, уулум. Ачып коелу кичине, сасып кетти. Мени көрүп жаап коелу да. Меркелейт атты да. 800 аз го, кызым, сеники. А? Нормально? Уулум, сенчи? Дурус. Оорусуңбу? Атың ким? А? Бекзат. Бекзат. Үстүң кир болуп калыптыр, уулум. Демек, заготовка кылган чачырады да. Фартук кие албайсың. Фартук кие албайсың. Эми эле келдим. Фартук бер каршы. Уулум. Уулум. Эми кийип алсаң, халат кий, чепчик кий, уулум. Кара, сулуу бала экенсиң. Алло? Эми келдим, эми. Мощный болуп кийип ал, уулум. Бери кара. Бери карасаң, мен сени урушкан жокмун, уулум. Аппак халат кийип, чепчикти кийип, таптаза болуп, зыңкыйып кийинип алсаң, кара, кандай красавчик бала экенсиң. Сени көргөн бул жердечи клиенттер көп ишенет. А, так. Мондай бала экен. Макул, уулум? Бияк парковкада айзан. Муну көрүп алып көрүңүз, сол жака коюлган. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушуну менен аяктады. Так, айтылган тапшырмалар боюнча так дән аткаргыла. Көбүрөөк тапшырма эмени, садик менен мектепте тапшырма берилди. Ошол жерде жанагы 200 здание боюнча тапшырма алдыңыздар. Так, могул жерде эме боюнча, могул жердеги сностор боюнча подрядчик таап саласыңар, коесуңар. Так, могул жердеги каналдын бою боюнча тоже бүгүн балдар келип иштеп берет. Могул жер боюнча дагы тет эмеге чейин, жана биз чыктык го, ошол жерге чейин полностью могул жагын жанагы биринчи эски зданиянын стору менен алып келесиңер. Макулбу? Калган тапшырмалар баардыгы, кудай кааласа, акырындан аткарабыз. Масуда Абсатбековна, Исхак Монуев деген аксакалды, атабыз, ушул жака жылдырдык, эстелигин. Сквер болот. Жазып алсаңыз, кудай кааласа, мына жол менен кошуп ушул жерди ачышыбыз керек. Тет жакта аялдама курулуп атат. Үч эки объект тез ачылыш керек. Түшүндүңүзбү? Анда карап коюш керек. Унутуп калдым. Все, анда, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Убакыт болуп калды, аябай көп жүрүп калдык. Жуунуп таранып жумушка. Каныбек Токоевич, бир бата. Оомин, жасап аткан иштерибиз ийгилик жарала берсин, элибизде тынччылык, аманчылык болсун. Амин, Аллаху акбар. Бар.